онунчу бөлүм биздин тынчы жок жашообуздагы тынчтык эс алуу чарчагандыктын дарысы, аны колдонууну унутпаңыз англиядан 18 -нші, 19 он кылымдардан бери бизге фабрика кожойкелери өзүнүн жумушчуларынын убактысын уурдап келгендігі бізге чейин жеткен Алар, сааттын жебелерин артка жылдырып коюшчу да жумушчуларды ашыкча саат иштетишип а бирок ал ашык сааттар үчүн маяналарына акча кошушкан эмес же болбосо түшкү тамак тыныгуу учурунда мүнөттү көрсөткөн жебе бир мүнөттүн ордуна үч мүнөттү жүргүзгүдөй кылып куулук кылышкан анын кесепетинде тыныгуу абдан эле кыскарып калучу мындай куулуктар менен арам иштер менен жумушчулардын эч качан ордуна келтире алышпаган убактыларын уурдашкан биз соода тармагында же бир ишке жумшайбыз деп чоң акча каражаттарыбызды жоготушубуз мүмкүн бирок көп учурда аларды кайрып иштеп таап калыбына келтирсе болот эгерде биз ден соолугубузду жоготсок кээ бир учурларда аны туура дарылоо тамактануу жана дене машыгуу аркылуу колдон келишинче калыпка келтирсе болот бирок биз жоготкон же бизден уурдап алышкан убакытты мейли ар бир мүнөтпү бир күнбү жумабы же кандай гана убакыт болбосун аны эч качан калыпка келтире албайбыз убакытта деген ойлонуп чыгарылган кинотасмада коом жерди адам каптап батпай кетпеш үчүн карылыкты башкарууга жетишишет акча каражаты көп байлар жакырларга караганда жашоосун узагыраак кыла алышкан бирок ойлонуп тартылган кинотасмадагы дүйнө биздин жашоодо чындык эмес убакытты эч ким эч кандай баага сатып ала албайт сааттар тыкылдап биз эмне гана кылбайлы жебелери алга гана жылып жатат ууру чөнтөгүбүздөн акчабызды уурдап алууга аракеттенгендей ар тараптан ар кандай болгон күчтөр биздин убактыбызды уурдап алууга бүт күчтөрүн жумшап жатышат номурду тез терүүчү телефондор тез иштеген планшеттер абдан ылдам интернет бир аз болсо да убактыбызды еркен қылып, жана үнөмдөөгө эч кандай жардамын беришпей эле тескерисинче биз бүт иштерибизди канчалык тез қылбайлы, убактыбыздын аз жана жетишсиздиги азыркы дүйнөнүн жан кейткен чындыгы болуп келет убактыбыздын жетишпестиги азыркы замандын оорусу болгондугуна карабастан буга каршы дары бар экендиги бизге илгертеден бери белгилүү ал ишемби деп аталат уйкубуз жетиштүү болгону менен бирге ишемби жашообуздагы бардык түйшүктөрдөн тынчтантып бейпилдикке ээ болуу жолдорунун эң жакшысы болуп эсептелет сактанчу жай кыйратуучу шамалдар талкалоочу куюндар жана толкундарга каршы адамдар сактанчу жайларды куруп келишет мындай сактанчу жайлар бизге бир максат менен кызмат кылышат андай кыйратуучу күчтүү шамалдардан адамдар жашынуусу үчүн бирок бир түйшүк бар андай кырсыктар болгон учурларда сактанчу жайга жетүү керек эгерде андай кырсык башталган кезде андай жайлардын биринен алыс болсок анда биздин абал жакшы эмес бизге өзү чуркап келген сактанчу жай жок биз ал жайга барышыбыз керек бирок жараткан кудайыбыз биз шашып баруубузду талап кылбаган сактанчу жайды жараткан ал жай адамга өзү келет саатына 1400 миң төрт жер шаары ушундай ылдамдыкта айланат Ишембі жер шарын айланат күндүн батуусу менен келип жетинчи күн биздин үйүбүзгө жана биздин жашообузга бұл дүйнө убактыбызды талап кылып жаткандыгынын эркин кылып кийинки күндүн батуусу менен узап кетет биздин айырмалабай ар кимибизге жума сайын жаратқан кудайыбыз тартулап жатқан, мындай сактануучу жайга кирип эс алуу абдан маанилүү ишемби күнүндө биз ээ боло алган тынчтык биз элестете алғанымыздан да бізді күчтүү сүйгөн биз тууралуу чексиз кам көргөн жаратканыбызга болгон ишенимибиздин белгиси болуп эсептелет ишемби бул биздин жашообуздагы түйшүктөр тиричилик жана коркунучтардан сактанчу жайыбыз ишемби биздин кудайыбызга болгон тынчтыгыбызды билдирет авраам хешл улуу еврей жазуучусу ишембини убакыттын ичиндеги хансарай деп атаган жараткан кудайыбыздын асмандагы хан сарайы жумасына бир жолу жыйырма төрт саат бою жерде болот жана жаратканыбыз өзі биз болып, бізді бизди өзүнүн даңкы менен каптайт жердеги кыйынчылыктарыбыз тууралуу ойлонуудан арылып күнүмдүк тиричилигибиздин жүгүнөн бошонуп биз ишемби деген ыйык жайда жаратқан кудайыбызда жашынабыз жараткан кудайыбыз өзүнүн ишембилик тынчтыгына гана чакырбастан ишемби күнү биздин ал күнгө бардык жумуштарыбызды бүтүрүп ага табынуубузду осыят кылган ар дайым эле жанталашып шашып жашоо дайыма эле эмгектене берүү биздин күчүбүздү алып иммундук түзүлүшүбүздү алсыратып жана биздин аң сезимибизди абдан күчтүү ээлеп алат бара бара биз жаратканыбыз тууралуу унутуп калабыз өлтүрбө уурдаба жана ойноштук кылба деген осияттар менен бирге эс ал деген да осият бар ал осият өмүрүбүздүн жашоого толгон жана бардык жагынан толук болушу үчүн эс алуубуз маанилүү экенин көрсөтүп турат биздин теңирибиз айтып жаткан ишембинин тынчтыгы бұл жөң ғана денелік есалудан бір бир кыйла жогору Бұл есалу эс жаратқан өзүнө жараткан бізге бизге болгон сүйүүсү қамқордығын камкордугун арқылу аркылуу жетишкен аң сезимдин дененің жана рухтың эс алуусун Уйқу – жана ишембилик есалу эс алуу ишембинин негизи жана бизге берген өзөгү болуп эсептелет ишемби суббота еврейче шабат. токтоо эс алуу дегенди билдирген этиш. ишемби күнүндөгү эс алуунун биздин акыл аң сезим денебиз жана рухубузга пайдалуу болгонуна карабастан адам үчүн уйку маалында эс алуу негизги эс алуу болуп эсептелет жараткан кудайыбыз ишембини осуят кылып бергендей уйкуга қарата қандайдыр бир осуят берген эмес анткени андай осуятка биздин муктаждыбыз жок себеби уктап эс алууга убакыт келгенде мээбиз өзі буйрук берет ал буйрукту угуп уктайбызбы же жокпу ал биздин иш болуп кала берет ишемби да жана уйку да биз аны кааласак да каалабасак да айттырбай келишет албетте жаратқан кудайыбыздын осуяттарын бузуу жаман жана терс жыйынтыктарга алып келгендей эле биздин денебиздин талаптарына жооп бербөө жамандыкка алып келет 2011 жылы бір қытайлық адам қаза болған. Ал интернет кафесінде 3 күн бойы еш нәрсе жевей, жана ечіпей отыра бергеннен өлгін. 2 жыл өткенден кейін, 2013 жылы Индонезиядағы Яңғ Rubicam жарнама агенстасының ішмері Мира Диран 3 күн бойы есалбай жана ұқтавай іштеген уктап калбаш үчүн ал энергетикалық атайын ичимдиктерин ичкен ал жумушуна ушунчалык берилгендигинин айынан өмірінен ажырап қалған. эгерде бұл дүйнөнү уйкуга қамбаған, туман басқан көздөр қарағанда, караганда биздин дүйнө ушунчалык күңүрт жана көрксүз көрүнөрү ушунчалык таң каларлык ал эми тескерисинче түнү бою жакшы уйкуга кенен кансак өзүбүздү жаңыдан төрөлгөндөй сергек жана күчкө толгонубузду сезебиз жараткан кудайыбыз эмгектен ден буйрук бергени менен бирге кудайыбыздын ыйык сөзү муса пайгамбардын биринчи китеби экинчи бөлүм он биринчи аятты караңыз адамга эс алуу муктаждыгын да берген ишемби күнүндөгү эс уйкунун жана жемиштүү эмгектенүүнүн денелик акыл аң сезимдин жана руханий ден соолуктун эң жакшы болушуна жардам берери бул чоң бата ишемби менен уйку бұл тынчы жок дүйнөдөгү эң зарыл болгон чынығы эс алуунун бөлүктөрү болуп саналат уйку адамдын уйкусуз жашай илимий илимпоздор так көрсөтүшкөн эгерде уйку жетишсиз болсо биздин денебиз өз ишин жайында жана керектүү түрдө аткара албай калат бардык адамдар муну менен макул болсо да болушпаса да жакшы уйкуга муктаж ошол эле учурда көп жылдардан бери изилдөөлөргө карабастан уйку табышмак болуп кала берет уйку деген негизи эмне ал эмне иштеп чыгарат жана эмне үчүн биздин денебизге ушундай таасир этет деген суроолорго алигиче акырына чейин жооп ала элекпиз биз болгону уйку ден соолукка жана өзүбүздү жакшы сезүүбүз үчүн зарыл экендигин жакшы билебиз уйкунун жетиштүү болуусу оорубастыктын кепилдиги эмес анткени ақыры, сіз ооруп калышыңыз толық мүмкін. биздин денебизге канча саат уктаганыбыз жетиштүү жооп ар кандай болушу мүмкүн анткени адамдардын ден соолуктары жумушу менен байланыштуу адаттары жашы жана денесиндеги зат алмашуу иши ар кандай көптөгөн адамдар орточо күнүнө 8 саат уйкуга мұқташ экендигин тажрыйбалар көрсөтүп келет кээ бир изилдөөлөр адамга жети саат тогуз саатка чейинки уйку керек дешет бул уйкунун толук пайдасын алып күчкө толуу үчүн керектүү убакыт жакшы уйку өзүбүздү жакшы сезүүбүзгө жан дүйнөбүз менен сезимибиздин жана денебиздин акыбалын жакшыртып жугуштуу оорулар менен күрөшүүгө шекер диабетинин алдын алууга жардам берет жана ошондой эле жүрөк ооруларынын коркунучунан май басып кетүүдөн жана артерия кан басымынын жогору болуусунан сактайт жетиштүү жана жакшы уйку майып жана айыкпас мисалы мындай артрит бөйрөк оорусу ар кайсы дене мүчөлөрүндөгү токтолбос оору белгилери спид талма паркинсон оорусу жана сарсана оорулары бар адамдарга абдан маанилүү жашы өтүп улгайып калган адамдардын уйкусу бузулуп же туура эмес болсо акыл аң сезими жана медициналык жактан жашоо сапаты төмөндөйт дене иштеринин жана кыймылдарынын чектелүүсүнө алып келет жана өз алдынча аракеттенип жашоого шыктуулугун жоготуусун жана көрүнгөн ар кандай себептен өлүү коркунучун жаратып күчөтөт дүйнөлүк өлчөмдөгү уйкунун качуусу биз эмгектерибизде күчүбүздү жана убактыбызды үнөмдөө үчүн үндөн тез учкан учактарды жана эң жогорку ылдамдыктагы интернетти ойлоп таптык Бірок, аға карабастан бізге дағы да болса уйкубузду қандыру үшін уақыт жетпей келет ар кандай атқарудағы аткаруудагы ылдамдыкка бізді бизди жүктөрдөн бошотуп ес алуубуз үшін көбірек уақыт бошотуп бериши керек эле Бірок, бардык дүйнөдө көптеген адамдар сұнышталған жети 9 сааттан аз укташкандыгы уйкусуна байланыштуу түйшүккө кабылгандардын саны өсүп келе жатат жана көптөгөн миллиондогон адамдар уйкусунун ар кандай себептер менен бузулгандыгынан кыйналып келишет уйкунун жетишпестиги күнү бою өзүн жаман сезүүгө алып келет уйкунун түн ичинде жарым саатка гана кыскартылгандыгы кийинки күнү өзүн жакшы гана сергек сезүүнү отуз эки пайызга төмөндөтөт андан дагы уйкунун жетишпестиги эске тутуунун жана аң сезимдин ишин алсыратат ким өз башынан уйкусун канбагандыгынан ашыкча чыңалып ачуулуктан чын тийбестикти жана себеби жок кыжырданганга күндөрдү өткөргөн эмес адам жумушуна уйкусун кандырбай келгендигинен ар кандай кырсыктар эки эсе көп болору такталган кошмо штаттарында эле айдоочулардын уйкусу канбай уйкусурап автоунааны айдагандыгынан жылына эң эле аз дегенде жүз миң жол кырсыгы болуп жетимиш бир миң катуу жарат алгандар жана алардын ичинен бир жарым миңи өлүм менен аяктаганы аныкталган бир эле кишинин уйкусу канбагандыгына байланыштуу түйшүктөр аны курчаган адамдарга да таасир этет ошондуктан биз уйкубузга бөлүнгөн убакытты туура карап сактоо үчүн жоопкерчиликтүүбүз өзүбүздүн уйкубузду кантип жакшыртсак болот кээ бир адамдардын уйкусу менен байланыштуу олуттуу түйшүктөрү бар жана аларга доктурдун жардамы керек бирок алар өздөрү деле бир нерсе кыла алышат төмөндө біздің көпчүлүгүбүздүн түн ичинде уйкубуз тынч болуусу үчүн эмне кылуубуз керек экендигине кеңештер сунушталат уйкуңузга олуттуу мамиле кылыңыз ар бир түнү уйкуңузга жетиштүү уақыт бөлүп жана жакшылык уйкуну кандыруу үчүн көңүлүңүздү абдан буруңуз уйкуңуз үчүн ар түнү бирдей убакыт бөлүңүз башкача айтканда уйкуңуз ар түнү бирдей уақытта башталарын сактаңыз биздин денебиз бир қалыпта иштейт ошондуктан ар күнү дем алышта дагы бир жатып жана бир уақта турууга аракет кылыңыз дене машыгууларды үзгүлтүксүз кылып туруңуз өзүңүздүн доктуруңуз менен машыгууларыңыздын түрүн жана машыгууларда күч келтирүүнү чечип алыңыз дене машыгууларды қылған адамдар тез уктап жана уйкусунун канарын тажрыйбалар көрсөткөн машыгуу учурунда биздин денебиздеги ашыкча чогулган күч кубаттар сарпталат ал эми уйкубуз биздин жакшылап калыпка келүүбүз үчүн чоң жардам беришет эмгекчинин уйкусу таттуу кудайыбыздын ғыйық сөзі, сулайман пайғамбардың насаат китеби чандая чоң той алып ұйқыға жатпаңыз кечки тамақтануыңызда, жеңіл тамактанууну жана еңілі эле аз дегенде уйкуга чейін, эки саат мурун тамактанууну адат қылып алыңыз төрт саат мурун тамактансаңыз андан да құрамында кофеинди камтыган ичимдиктерди ичүүдөн алыс болуңуз кофеин дүлүктүрүүчү болгондуктан сиздин укташыңызга терс таасирин тийгизет уйкунун алдында акыл аң сезимиңиздин жан дүйнөңүздүн чыңалуусунан сактаныңыз уктоочу бөлмөңүздөн сыналгыны такыр алып салыңыз үй бүлөңүздөгү ар кандай мамиле түйшүктөрүңүздү жаңжалдарды уктаар маалда чечип баштабай күндүз кеч киргенге чейин Рухани руханий ойыңызды оюңузду жаратқан жараткан кудайыбыздын ағай ага ишенсе андан тынчтык табат деген сөзүн орундатуусун суранып сыйыныңыз теңирге моюнсун жана андан үмүттөн кудайыбыздын ыйык сөзү дөөт пайгамбардын забурлары уктаардын алдында дөөт пайгамбардын забурларын үзгүлтүксүз окуганды көптөгөн адамдар абдан пайдалуу дешет дөөт пайгамбардын забурлары биздин жүрөгүбүзгө бейпилдик алып келип тынчтыкка бөлөйт ошонусу менен бизди жакшы уйкуга камдайт ар бир жумада эс алуу уйку биздин денебиз керек болгон эс алуунун жалгыз эле жолу эмес биз жогоруда көргөндөй эле жараткан кудайыбыз бизге ар бир жумада ишемби күнү эс алуубузду осият кылып буйруган ишемби күндү жараткан осуят буйрук кылгандыгы менен анын маанилүү экендигине басым кылган өздөрү каалагандай жашаган адамдар уйкусунун жетиштүүлүгүнө жол беришпесе дагы кантип ар жума сайын үзгүлтүксүз эс алуунун зарылчылыгына көңүлдөрүн бура алабыз калган бардык осуяттардай эле ар жумада ишемби күнү эс алуу осияты биздин жакшылыгыбыз үчүн берилген ыйык сөздө бул тууралуу мындай деп жазылат өзүңө жакшы болуш үчүн мен бүгүн берип жаткан анын жараткан кудайдын мыйзамдары менен ттарын сақташыңды, кудай талап қылып жатат кудайыбыздын ыйык сөзү муса пайгамбардын бешинчи китеби биздин жакшылыгыбыз үчүн берилген бул осуяттардын бири адамдын ишемби күнү эс алуусун талап кылат жараткан кудайыбыз биздин жерди жаратканда эле ишембини осият қылып бекиткен башкача айтканда башка тогуз осуияттын берилип ыйыктыгы бекитилэлекте эле ишемби күндөгү эс алуунун ыйыктыгы асман менен жер жана алардың бардык кошуундары ушундайча жаратылып бүткөн ошентип жетинчи күнгө огондо кудай өзүнүн иштерин бүтүрдү өзүнүн бардык иштерин бүтүрүп жетинчи күнү эс алды анан кудай жетинчи күнгө батасын берип аны ыйыктады анткени Құдай өзі жаратқан, жана жасаган бардык иштерин бүтүрүп ошол күнү эс алды кудайыбыздын ыйык сөзү муса пайгамбардын биринчи китеби ишембинин батасын бир эле эл колдонбой бардык адамдар ал батаға ээ боло алышын теңирибиз башынан эле максатташтырган кудайыбыз эс алуучу күндү бардык адамдар үчүн жаратқан. анткени ар бир адам өз жашоосунун башатын кудайдан алат жараткан кудайыбыз адамга ишемби күн бейиште дагы зарыл экендигин көргөн адам атабызга жети күндүн бир күнү бардык иштери менен эмгектерин токтотуп тынчтанып эркиндикте теңирдин иштери күчі күчү тууралуу ойлонуусу үчүн керек болгон адамзатка ишемби күн аға жаратқан құдайды эскертип тұру үчүн жана жараткандын берип жатқан бардык жакшылыктары менен баталарына ыраазычылыгын билдирүү үчүн зарыл болгон накта эс алуу үчүн дененин гана уктап жетішсіз. жетишсиз тынчы жок аң сезимибиз менен денебиздин эс алуусу үчүн жөн гана жаздыкты жазданып уйкуга батуудан да маанилүү жана андан чоңураак нерсе керек биз асмандагы ишембинин тынчтыгына муктажбыз жана ал тынчтыкка биз жараткан кудайыбыз өзү баталаган ишемби күндү ыйык тутуп ал күнү күнүмдүк тиричилигибиз менен иштерибизден баш тартып убактыбызды кудайыбыз менен баарлашып мамилелешип жана анын жараткан нерселерин карап аны таанууга арнаганыбызда жетебиз ишемби күн тартуулаган тынчтыкты коопсуздукту жана кубанычты ар жума сайын ишемби күндөрдү жараткан менен тыныгып өткөргөндөр жакшы билишет ошондой эле ал күндүн тынчтыгы биздин чарчаган денебиз рухубуз жана акыл аң сезимибизге абдан пайдалуу бейпилдикке батып тынчтануу үчүн чечим алыңыз эгерде биз эс алууга көңүлүбүздү бурбасак биздин айланабыздагы ар кандай акыбалдар биздин убактыбызды уурдашып жана биздин денебиздин рухубуздун жана ақыл аң сезимибиздин ақвалына басым кылып зыянын тийгизет ар дайым эле бир нерселер менен алек болуп колдорубуздун бошобой камалган капканыбызды талкалоо үчүн жараткан кудайыбыз бизге эки жолду алардан арылып эс алуу үчүн уйку менен ишемби күндү тартуулайт ошол бізгер тартууланган эс алууну уйку жана ошондой эле ишемби күндү колдонуу биздин гана чечимге байланыштуу бирок биздин жаратуучубуз ыйса машаяктагы накта тынчтыктын кубанычы менен азыр ушул дүйнөдө жана түбөлүктө да ырахаттануубузду каалайт